Асмандагы ай эмне эле көрүнбөйт десе, көрсө жерге түшкөн экен да. Асмандагы ай жерге түшсө болбойбу? Албетте болбойт. Эмне үчүн? Сен жок, булуттар, жылдыздар кыйналып калат. Мен сени жакшы көрөм, бирок эң жакын досум катар. Бирок эмне үчүн мени айга теңейсиң? Асмандагы ай тереземе нурун чачышы мүмкүн, бирок мени менен келип жашай албайт. Эмнегедир көздөрүң башкача, эмнени айткың келип атат? Жооп берчи. Эй, эмне учукпайсың? Асмандагы ай сен болсоң, тереземе чачкан нуруң мага кылган мамилең. Мени менен келип жашай албайт дегеним, ал мени менен бирге боло албайт дегеним.